Кулпунуп, көз уялтып, ак мөңгүсү таңэртең күн нуруна чагылышат. Асказуу мекендеген аркар кулжа чаңкаса, булак сууга чуурашат. Суктанып, көз уялтып табияты адамдын жан дүйнөсүн кубандырат деп, жаратылыштын кооздугун ырсаптарга батырган калемгер Бердибай Кыяшбаев. Ышкырган улар куштун добушунан керемет обон чыгат кубулжуган. Биригип тоо суулары өзөн дайра күрпүлдөп үнүн кошот удургуган. Санап айтсам дагы көргөнүмдү, өзүнчө түгөнбөгөн улуу дастан. Бетеге гүлдөр өсөт, дары чөптөр, жайлоосу кенен жайыт түлүк малга. Кебелбес тоо жамынган байлыктары түбөлүк даңкы кулду кылымдарга. Ала Тоо куту болгон сары жазым, өчпөгөн коломтоң бар билген жанга. Калемгер Түп районунун Талдуу айылында төрөлгөн. Мектепте окуп жүргөн кезинде балдардын кылык жоруктарын ыр түрүндө жазып келген. Анын ыр жазып калышына өз кезегинде балдар акындар Муса Жаңасиев, Абзи Кыдыровдор түрткү берген. Анын жазган ырлары райондук «Эмгек» жана республикалык «Кыргызстан пионери» газеталарына жарык көрүп турган. Зоопарктагы маймылды Эрлан көрүп таң калды, өз ичинен ойлонду, айтуу үчүн жалганды айтты. Анан Замирге: «Маймыл төөдөй», — деп койду. Дарбыз берсем килейген, чайнабастан жеп койду. Босогодон күчүгү мышыктын алдын торуду, көрө коюп Уланбек мышыкты андан коруду. Ыза болуп ырылдап көрсөттү тишин уртунан, коркутуп ага тап берсе, иштеп алды бутунан. Кыялын көрүп күчүктүн, капа болду далайга, күнөөсү үчүн күчүктү камап койду сарайга. Бердибай ата учурда 68 жашта. Эки кыз, эки уул, төрт неберенин бактылуу чоң атасы. Өмүрүнүн көп убактысын өлкөбүздүн курулуш тармагына арнап келсе дагы, учурда эмгектин ардагери. Бош убактысында жаратылышка чыгып, эс алып, ыр жазганды жактырат. Жумушка кеттиң эле түш мезгилде, кайрылып келбей калдың түн киргенде. Санаркап уктай албай отурабыз, сезимге туман баскан ой келгенде. Арадан мезгил жылып, жылдар өттү, кайдасың, бир тууганым, издейм сени. Киндик кан тамган жердин тузун таштап, кайсы элдин суун ичип өмүр сүрдүң? Тагдырдын табышмактуу азгырыгын, жаш элең, бала кыял, кайдан билдиң? Арадан мезгил жылып, жылдар өттү, сагындым, бир тууганым, издейм сени. Намыстуу эр жигиттей кабар бергин, энекем кайгы тартты, үйгө келгин. Бирге өсүп, бир бешикте чоңойгонбуз, ойлонуп ойлонгун ата эненин эмгектерин. Арадан мезгил жылып, жылдар өттү, кабар бер, бир тууганым, издейм сени.